Excel электрондук таблицасына кирүү үчүн «Пуск» менюсуна киребиз. Бул жерден Excel 2016 же болбосо «Все программы» деп туруп, бул жерден Excel 2016 дегенди басып алабыз. Бул жерден эми биз «Пустая книга» ны тандайбыз. Биздин могул ачылган бетибиз китеп деп эсептелинет. Ал эми бул электрондук таблица менюлар сапчасынан, аспаптар панелинен, ал эми бул жерде формулалар жазылат. Андан кийин электрондук таблицабыз мамычалардан жана саптардан турат. Мамычалар латын алфавитинин чоң тамгалары менен белгиленет, саптар болсо катар номерленет. Мамыча менен саптын ортосундагы кесилиш бул уяча деп аталат. Ар бир уячанын өзүнүн аты бар: B2 уячасы, ал эми E5 уячасы, бул болсо H2 уячасы. Көрдүңөрбү, балдар, бул электрондук таблицасынын көрүнүшү болот. Эгерде бул жерге барак кошо турган болсок, мына төмөн жакка кирип, лист 1 барак ачылып турат да. Кийинки баракты ачыш үчүн плюс белгини басабыз. Лист 2, лист 3 деп туруп, бул жерден кийинки барактарга өтсөк боло берет экен, балдар.